6 июнда Тажикстандын Бустон шаарында Кыргызстандын мамлекеттик чегара кызматынын делегациясы Тажикстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чегара аскерлеринин өкүлдөрү менен жолукту. Бул тууралуу Кыргызстандын чегара кызматынын маалымат бөлүмү кабарлады. Кыргыз делегациясын мамлекеттик чегара кызматынын полковниги Уларбек Шаршиев жетектеп барды. Тажикстан тараптын делегациясын УКМКнын чегара аскерлеринин жетекчиси Ражабали Рахмонали жетектеген. Эки тарап Кыргыз-Тажик чегарасындагы акыркы кырдаалды талкуулап, соңку учурда чегарада чыр-чатактар көбөйгөнүн айтып, тынчсыздануларын билдирди. Алар Баткен облусундагы Лейлек районунун Максат айылында 4 июнда болгон окуяны иликтөөдө аскер адамдарынын аракеттери канчалык деңгээлде мыйзамдуу болгонуна баа берилери айтылып, мындай окуялардын алдын алуу боюнча көрүлүүчү чаралар жөнүндө сүйлөштү. Жолугушууда чегарадагы инциденттер жаралган учурда такыр курал колдонбоо тууралуу чечим кабыл алынды. Жергиликтүү чегара бөлүмдөрүнүн жетекчилигине эки өлкөнүн чегара өкүлдөрү келмейинче активдүү чара көрбөө талабы коюлду. Жолугушуунун аягында жетишилген макулдашуулар камтылган протоколго кол коюлду. Президент Сооронбай Жээнбеков Кытайдын лидери Си Цзиньпин менен болгон жолугушуусунда Кыргызстанга электромобилдерди курайтурчу завод ачууну сунуштады. Жээнбеков ошондой эле Кыргызстан Кытайдын электромобилдерин Борбор Азия мамлекеттери менен ИАЭПке экспорттоого аянтча болуп бере аларын кошумчалаган. Сооронбай Жээнбеков Кытайга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Кытайдын эл өкүлдөрүнүн Кытай жыйынынын туруктуу комитетинин төрагасы Ли Чжаншу менен да жолукту. Жолугушууда Чжаншу Жээнбеков мурда да Кытайга келгенин, ал Кытайдын эски дос экенин белгилеп, аны менен жолугушууга кубанычтуу экенин айтты. Ал эки лидердин стратегиялык өнөктөштүккө жогорку макам берүү боюнча сүйлөшүүлөрүн белгилеп, ага жогорку баа берди. Сооронбай Жээнбеков Кытай жетекчилигинин колдоосун сезип жатканын, Кытай Кыргызстандын жакшы өнөктөшү, ишенимдүү кошунасы экенин белгиледи. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков эл баатырлары монументине гүл чамбар коюп, Кытай темир жол курулушу корпорациясынын өкүлдөрү менен кездешет. Белгилей кетсек, Жээнбековдун Бээжиндеги мамлекеттик сапары 8 июнга чейин уланат. Андан кийин 9-10 июнда Кытайдын Циндао шаарында өтө турган Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башчыларынын саммитине катышат. Премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазыев кече 6 июнда мамлекеттик ипотекалык компания ишканасынын ишмердиги тууралуу кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлашты. Билдирмеге караганда премьер-министр ипотекалык насыянын жылдык үстөгүн 6% чейин кыскартуу маселесин карап чыгуу тапшырмасын берген. Жеткиликтүү турак жай 2015-2020 программасы өз аталышына татыктуу болушу керек. Азыркы шарттар социалдык тармактагы жумушчулардын жана мамлекеттик кызматкерлердин басымдуу бөлүгү үчүн туура келбейт. Ипотекалык насыялоонун шарттарын жакшыртуу өкмөттүн алдында турган башкы милдеттеринин бири деп билдирген Абылгазыев. Өкмөт башчы калкты ипотекалык программанын шарттары тууралуу маалымдоо жана республика боюнча анын катышуучуларын кеңейтүү иштерин улантууну тапшырды. Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Ахматов парламенттин жалпы жыйынында ар түрдүү маселелер каралып жатканда Нарын районуна 60 кишилик оорукана салуу керектигин айтып, райондогу оорукана айрым жетекчилердин шалаакылыгынан улам жабылып калганын белгиледи. Депутаттын айтымында Кыргызстандагы райондордун ичинен Нарын районунда гана аймактык оорукана жок. 43 миң киши жашаган райондо аймактык оорукананын жок болушу туура эмес деген эл өкүлү, бир эле жерде кургак учуктун ачык формасы менен ооругандар дарыланып, ошол эле жерде жаш балдар эмделип жаткандыгын белгилеп, облуска бөлүнгөн каражаттан ошол жакка которууну сунуштады. Ошондой эле Акматов быйыл президент аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялагандыктан аймактарды өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруу керектигин кошумчалады. Өткөн жылы Бишкек шаарында санитардык экологиялык эрежени бузгандарга 2,198,000 сом айыппул салынган. Бул тууралуу санитардык экологиялык инспекциянын жетекчисинин орун басары Арсен Айылчиев бүгүн маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында жыл аралыгында жалпысынан 4,328 эреже бузуу катталып, эскертүү каты жазылган. Буга ылайык 1,639 протокол түзүлгөн. Ушул жылдын 4 айлык жыйынтыгына ылайык санитардык эреже бузгандарга 632 протокол түзүлүп, 957,000 сом айыппул салынды. Таштандыны туура таштаган жарандарга 2,000 сом айыппул салынат, ал эми чарбалык ишкана ээлерине 10,000 сом өлчөмүндө айыппул салынат. Эгер эреже бузуу кайрадан кайталанса, айыппулдун өлчөмү 20,000 сомго көтөрүлөт, деди Айылчиев. Өзүбүз тазалап, өзүбүз, например, мусорду таштабай, өзүбүздүн жеринин ээси болсок, ар дайым өзүбүзгө туура мамиле кылып, например, быт хозяевам земли, мен, например, кошунам мусор таштап атса, кошуна андай мусор таштаган болбойт, деп ошондой биз багы патриоттук сезим менен гана биздин ошол нерселерди жоя алабыз.
Ноокаттагы мөндүрдүн кесепети болжол менен 2,179 миллион сомду түздү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл аймагында үстүздөгү жылдын 5-июнь күнү саат 16:30 чамасында жаап өткөн жан чачындын жана мөндүрдүн кесепетинен Кыргыз Ата айылында 3 үйдүн чатыры, Ак Булак айылында 12 үйдүн чатыры сынган. Жалпы айыл аймагы боюнча 15 үйдүн чатыры керектен чыккан. Андан сырткары мөмө жемиш, дан эгиндери жана бак тарактар зыян тарткан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен Ноокат райондук бөлүм башчысынын орун басары жана райондук жарандык коргоонуу комиссиясы материалдык чыгымдарды эсептеп чыгышкан. Ноокат райондук жарандык коргоонуу комиссиясынын маалыматына ылайык 75 гектар мөмө жемиш тарактары, 13 гектар эгин аянты зыянга учурап, материалдык чыгым 2,640,000 сомду түзгөн. Жалпы айыл аймагы боюнча материалдык чыгым болжол менен 2,796,500 сомго жеткен. Кыргызстанда күйүүчү майдын өсүшү уланары болжолдонууда. Бул тууралуу Кыргызстандын нефте трейдерлер ассоциациясынын аткаруучу директору Улан Кулов билдирди. Анын айтымында мындай көрүнүш Орусиянын мунай базарларында баа көтөрүлгөнүнө байланыштуу болууда. Май айында Орусияда бензин жана дизелдик отундун баасы 10% өстү. Мындай көрүнүш Кыргызстандын рыногуна да таасирин тийгизип, орточо литрине 2 сомго көтөрүлдү. Июнь айына маалымат алдык, тилекке каршы май айына караганда заводдогу баа дагы 2-3% өскөнү байкалып жатат, деди Кулов. Азыркы тапта Кыргызстан дагы күйүүчү майдын 1 литри үлгүсүнө жараша 42 сомдон 48 сомго чейин сатылууда. Нефте трейдерлер ассоциациясынын маалыматы боюнча, акыркы айларда дүйнөлүк мунай базарында баа көтөрүлүп отуруп, акыркы 3,5 жылдан бери алгачкы жолу 1 баррель мунайдын баасы 80 доллардан ашып түштү. Борбор калаада оңдоо иштерине байланыштуу бир катар көчөлөр убактылуу жабылат. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Капиталдык курулуш башкармалыгынын билдирүүсүнө ылайык, 7-июнь күнү Тоголок Молдо көчөсүнөн Шербаков көчөсүнөн Садаевке чейин жабылат. Ремонт иштери 15 августта бүтөрү күтүлүүдө. 7-июнда Ак Босого жаңы конушундагы Профессор Зима көчөсү да жабылат. Бул аймакка арык тротуар салынып, асфальт төшөлүп, жол белгилери коюлат. Оңдоо иштери 1-октябрга чейин уланышы болжолдонууда. Реконструкция иштерине байланыштуу 9-июнь 15 июлга чейин Чүй проспектисинин Жаш Гвардия бульварынан Үмөт Алиев көчөсүнө чейинки бөлүгүндө да жол кыймылы токтотулат. Мэрия унатыгыны жаралбашы үчүн альтернативдүү каттамдарды тандоону сунуштайт. Орусиялык туристтер КМШдагы кайсы курортто көп эс алып жатканын Турстат аналитикалык агенттиги аныктады. Ага ылайык, биринчи орунда Казакстандагы Бурабай курорту, андан кийин Кыргызстандагы Ысык Көл көлү, Белоруссиядагы Нарач көлү алдыңкы үчтүккө кирген. Андан кийин Армениядагы Севан көлү туристтерди өзүнө тартып турат. Агенттиктин билдиришинче, КМШ мамлекеттериндеги туристтик аймактарга орусиялыктар 7 күндөн 14 күнгө чейин эс алганы келишет. КМШдагы туристтик жерлерде эс алуунун баасы суткасына 50 доллардан 100 долларга дейин жетет. Анын ичинен эң арзаны Ысык Көл. Мында бир күндүк эс алууга 50 доллар сарпталса, эң кымбаты Азербайжандагы Билге курортторуна бир күндүк эс алууга 100 доллар коротулат. Ал эми Казакстандын Бурабайында бир күндүк эс алуу 80 долларды түзөт. Негизинен КМШда эс алуу үчүн Москва, Подмосковье, Санкт-Петербург, Түштүк Урал жана Сибирдин жашоочулары келишет. Рейтинг туристтердин көп барган курорттордун негизинде түзүлгөн.